буга чейин эле Төркүмбү Турузбекова 40 жылдык өмүрүн балдарга билим берүүгө арнаган. Бул аралыкта ал 5 мектеп алмаштырып, класс жетекчи болуп 5 классты бүтүргөн. Мугалим сабак берүүдөн сырткары Манастануу интеллектуалдык таймашына балдарды даярдап келет. Андан билим алган окуучулар республикалык баш байгелерге ээ болушкан. Ар бир окуучунун ийгилиги агартуучуну сыймыкка бөлөп, заман талабына ылайык дагы да изденүүсүн арттырат. Былтыр балдарым жакшы ийгиликтерге жеткенде, мен өзүм үчүн дагы, мектеп үчүн дагы, балдарым үчүн дагы, ата-эне үчүн дагы кубандым. Балдардын билими, балдардын речи, балдардын келечекте туура орун алуусу эле бизди түйшөлдүрөт. Биз ошолор үчүн жан талашабыз. Керек болсо үй бүлөңдү да унутуп коесуң. Ошо балам, мен окуткан балам мыкты болсо экен, мен окуткан балам жакшы болсо экен деп, жан дүйнөң ошолор менен гана жашайт. Мугалим ар бир окуучуга өзүнчө көңүл бөлүп, келечекте мыкты инсан болуусуна шарт түзгөн устат. Аларга болгон сый-урмат бийик болуусу керек. Алдыга жарык тандырып, жол көрсөткөн, келечекте көзүн ачкан ата-энеден кийинки бул мугалим болуп атпайбы? Мугалимге мына бизде мурунку ата-энелердин, мурунку муундардын убагында мугалимдин астыңда мугалим келе атса, токтоп калып, баш кийимин чечип тосуп алган. Мугалимди керек болсо сумкасын көтөрткөн эмес. Мугалимге ушунчалык сый-урмат мамиле жасаганда, мугалимди уктайбы, мугалимди тамак ичеби деп дагы күмөн санап ойлонушканда, мугалим ушунчалык бир касиеттүү жан катарычы. Мугалимдерге болгон сый-урматы жогору болгон коомдун келечеги жарык. Кийинки жылдары бул кесиптин ээлерине болгон жагымсыз жагдайлар соц тармактарда талкууланып келүүдө. Мугалимдин болгон күч-аракети сапаттуу сабак өтүүгө гана жумшалышы керек деп белгилейт эксперттер. Биздин балдарыбызга билим берген деген сөз менен эле чектелип калбаш керек да. Биринчи кезекте билим берүүнүн эки аспектisi var da. Бул билимди сапаттуу берүү, аны тарбиялоо. Айланайын, ата-эне тарбиялайт баланы. Ата-эне биринчи кезекте мугалимди көзүн карайгындай сакташ керек. Ошондуктан Советтер Союзунун системасын бир жакшы жери эмнеде болчу? Ал үйдө ата-эне, мектепте мугалим тарбиялайт. Анан мугалим менен ата-эненин ортосунда биргелешкен ата-энелер чогулушу болчу, педагогикалык кеңеш болчу. Ошондо эки тараптан тең мугалимге, окуучуга абдан катуу контроль, анан албетте шарттар түзүлчү. Ошол системага кайтып келишибиз керек. Ансыз болбойт. Коомдун эң ардактуу эмеси, субъектиси бул мугалим болуш керек. Биз мугалимден коркчубуз. Биз мугалим, например, мени бизде математикадан берген, ал мугалим бизди кыздарды чаппаса да балдарды мел менен эле моонтип алып туруп эле чапчу. Ошондо да балдарыбыз унчукпай коркуп отурчубуз. Азыркы учурда жакшы эле отношениягабыз. Анан мугалимдердин деңгээлдери негизи бийик болуш керек болчу. Анан кийин көп адам современный окууга бардыкпы, көп жаштар сыйлабайт го деп ойлойм. По сути, мугалим деген биздин экинчи апабыз болуп калат деп айтылат. Потому что мектепке барганда, точнее, тамганы, жазганды бүт баарын мугалим үйрөткөн да. Биздин учурда, эми баягы Советтер Союзунун учурунда биз мугалимдердин бир сөзүн эки кылгандан коркчук да. Анткени мугалим бизге как ошол учурда аябай эле бийик орунда болчу. Мисалы мугалим келе атса, биз алдынан тике карап өтпөчүк. Мугалим келе аткан көчөдөн мындай саламатсызбы деп учурашып, ийилип, мектепке барганда эле мугалимдин сөзү бизге как закон катары болчу да. Өлкөдө акыркы жылдары мугалимдерге көңүл бурулуп, 3 жыл ичинде 2 ирет маяналары жогорулады. 2022 жылы 80%га көтөрүлсө, 2023 жылы 2000ден ашык директордун эмгек акысы 50%га көтөрүлгөн. Учурда өлкөдө 90 миңдей мугалим эмгектенет. Иният Эргешева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.